Кутмантан, ардактуу замандаштар, баардыгыңыздарды биз менен ойгонууга чакырабыз. Эличи өнөргөнчү деген сөздөр бекеринен айтылбаса керек. Устат шакирт борбору учурда Кыргызстандын 7 дуанында жүздөгөн окуучуларды тарбиялоодо. Дал ушул устат шакирт салттык музыка борборунун жамааты деп айтсак болот. Көчбашы болгон мынакей директору, филология илимдеринин кандидаты, салттуу музыка борборунун директору, кыргыздын таланттуу кызы Разия Сырдыбаева. Саламатсызбы же, куш келиңиз. Төлөн Касаболотов, Кыргыз Республикасынын маданиятын эмгек сиңирген ишмер, саламатсызбы. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, комуздун атасы деп айтсак болот, Намазбек Куралиев агай, саламатсызбы. Анан жалпы ушул борбордо тарбияланып аткан окуучулар, саламатсыздар. Кутмандуу таңыздар менен, жаңы жылыңыздар менен кирип келген. Рахмат, өзүңүздү. Разия, сөз башынан болсун, эми биз бул устат шакирт борборунун салттуу музыка ушул элге жайылтууда 10 жылдан ашык кызмат кылып атканын билебиз. Анан ушул көчбашы болуп 2016 жыл жемиштүү болду деп айтсак жаңылышпайбыз го дейм, бирок 2017 жылга калган пландар, бир өзүңүздөрдүн бир ишмердүүлүк тууралуу айтып берсеңиз. Рахмат. Адегенде тактоо катары айтып койсом туура болот го дейм. Жүздөгөн окуучу деп атасыңар, чындыгында 12 жыл болуптур биздин ишти баштаганыбыз. Бүгүнкү күндө 6000 ашык Кыргызстан боюнча мектеп окуучулары биздин эксперименталдык программа менен колубуз кармап отурушат. Биз 40 ашык окуу жайлары менен 40 ашык мектеп менен иштейбиз. Тыгыз байланышта, э? Ооба. Эң сонун. Мына биздин көчмөндөр экинчи оюнунда да өзүңүздөр билгендей ошо массовкада да, э, сиздин окуучулар бүт жалпы кызмат кылган. Андан тышкары көчмөндөр оюнунун жабылыш аземинде биз активдүү катыштык десек болот, анткени устат шакирт борбору ошо 11 музыкалык композицияны даярдады. Жана чет элдик ырларды ырдашпадыбы кыргыз эстрадачылары. Ошол ар бир ырды ошол улуттук аспаптардын негизинде аранжировка кылып иштеп чыккан ошол устат шакирт болду. Андан тышкары ошол 30 комузчу бала таң булбулу деген номер менен баягы салттык музыка блогун жаптык да. Ошон үчүн Төлөн ага айтсаңыз, деги эле региондордогу баягы окуу методикасы менен Бишкектики бирдей эле болот да. Анан кийин деги эле региондордогу абал тууралуу кызыккандардын саны, ата энелер балдарын жетелеп келгендер. Эми устат шакирт боюнча бирдиктүү бир программа иштеп чыгышкан. Мен да катышкам ал программага, ошол менен кетебиз. Анан баягы жергиликтүү эме да, мурунку ар ким өзүнүн методикасы менен үйрөнүп келбеди. Разия Мадылбековна ошондой өзгөчө методикасы бар. Эми адистерди жыйып туруп, анан мисалы тиякта тигил кишинин методикасы, биякта бул кишиники деп анан башын коштурганда ошону менен иштейбиз. Эң сонун, анда сөз башынан болсун, уруксат болсо окуучулар, бул биздин карындаш инилер Көлдөн, э, Көлдөн келишкен. Бул устат шакирт Каракол деген ансамбль, бул жерде биздин 7-8 жылдан берки тарбияланып келаткан окуучулар десек болот. Караколдун музыкалык окуу жайынын студенттери алды, анан билим берүү борборун окуу, э? Билим берүү борбору. Анда уруксат болсо даярдалган күнү чертип берсеңиздер. Алгач Рахатбек Көчөрбаевдин Шаттык деген күйүн аткарып беришет. Thank you.
кезде биз деле окуп жүргөнбүз, анан китеп жетишпейт, программалар ушундай жетишпейт деген учурда Устат Шакирт ушул салттуу музыка борборунун окуучуларынын аспап маселеси кандай болуп атат? Комуз ошол эле мына үйлөм аспаптар. Эми биз адегенде баштаганда чындыгында комуз чапкан усталар деле калбай калган же башка кесипке өтүп кеткен мезгил болчу э агай. Ошол мезгилде мына Намазбек агайга атайын буйрутма деген жаңы сөз чыкпайбы, ошондо буйрутма менен Нурак агайга буйрутма менен өзгөчө кылгыяк аспабы боюнча маселе болчу. Кылгыяк чапкан ошол кезде Марат Берикбаев болсо башка кесипке өтүп кеткен десек болот. Ошолорду кайра кайтарып устакана ачып ушундай аракет жасадык. Бирок бүгүнкү күндө карап көрсөңүздөр, жердин баарында комуз сатылууда, кенен сатылууда. Комуз менен бирге кылгыяк да чагылып калды, темир комуз да жасалып калды. Менимче бул жакшы көрүнүш. Жакшы, баягы батыштын ырын угуп атат деген бир көйгөйлүү маселеде сиздердин кылып аткан ишти көрүп чындап жүрөгүң жылыйт да. Намазбек агай, көңүлүңүзгө толобу азыркы жаштардын ушул баягы агымы? Сөзсүз да, ушул жаштарыбыз ушул эски ата бабадан бери келаткан өнөрдү улап, ушул жанагы устат шакирт деген илгерки салтты улап, ушул балдар жаңыдан ушу комузду үйрөнүп барып кармап атканы албетте кубандырат. Мындан ары дагы ушу үйрөнүп дагы ошол комузга үйрөнөбүз деген шыктуу жаштар көбөйөтко деген тилектемин. Устатынан шакирт ашып түшүш керек дейт да кыргыздан. Анан сиздердин окуучулардын ийгиликтери, баягы эл аралык аренадагы орду. Биздин азыркы учурда биз тарбиялаган жаштардан элге таанылып калды. Мисалы үчүн айта кетелик, мына Бек Алагоушев деген, Назбек Кенчимбаев деген бала, мынагы Закирбек Дүйшөнәлиев. Ошол балдар азыр эл алдына абдан таанып ал турсун, тиги Кыргызстанда эмес, Казакстан, тиги Россияга чейин, чет өлкөгө чейин барып жеңиштер менен келип атат. Эми устаты шакирттерге момунтуп жетиш керек коомузду деп сизден дагы бир күбө болсун уруксат болсо. Биз дагы ошо илгерки аталардын жолун улап күй чыгарсак деп далалатат, 80-нчи жылдары чыгарган күлө алгачкы чыгарган күү эмгек шаңы деген ошол чет. Жакшы окуучуну тарбиялаш үчүн жакшы мугалим керек. Сиздердин ушул бир канча мектептер менен иштешип атабыз дейсиздер. Анын мыкты кесипкөй адистерди даярдоодо ушу мугалимдерди кандай кылып атасыздар?
Эми устат шакирт деген өзүн атында эле жатпай, биз алгач баштаганда ушу чоң-чоң устаттарды Намазбек агай, Төлөн агайдай, бүгүнкү күндө залкарлар десек болот. Башатында тургандардын атын таап кетсем, Самара Токтокунова, Нурак Абдрахманов, Фахридин Баяков, Садабай Шабданов, Зайнидин Иманалиев. Ушул устаттар шакиртти тарбиялашты да. Анан жана биринчи алгач жакшы суроо бербедиңиздерби? Ошо региондордогу методика айырмаланабы жокпу деп. Биз биринчиден жалпы багыт менен иштейбиз, бирок ошонун ичинде ар бир инсандын өзүнүн уникалдуу методикасы менен кызыктап устат шакирт. Анткени ошо устат болгондон кийин ар ким ошол өзүнүн ыкмасын ата бабадан бери үйрөнүп келген өнөрүн кийинки муңга өткөрүп бериш керек. Ошол маселе бар. Анан эми ошол залкалардан тарбияланган устаттар бүгүнкү күндө тренер, эксперт деп коебуз. Эми ошо мектеп мугалимдерине, айыл жергелерине барып, негизинен биз ошо Бишкек шаарында 5 мектеп болсо, 35 мектеп айыл жергесинде. Бардык областта бир нечеде мектеп бар. Ошол мектептердин мугалимдерине баягы кесибин жогорулатуу деп койсок болот, адистештирүү сыяктуу ошо курстарды өтүп турабыз. Төлөн агай, айтсаңыз деги эле айыл жергесинде кызыккандардын саны кандай? Баягы маалымат кеңири жеткенби бардыгына? Музыкалык мектептер бар экенин билебиз, бирок устат шакирт боюнча. Азыр кызыккандар абдан көп. Анан тилекке каршы биз эми Сүккөр областынын борборунда туруп атабыз да. Анан айылда, айыл жергесинен келип окугандар бар. Ошондон келип кетип. Мындан тышкары музыкалык мектептер бар. Анан алардын методикасы менен бир кишинин методикасы менен экинчи кимдики окшобойт. Анан баягы мугалим тандап калгандар да ошондон да уже. Анан түшүндүрүп кетейин да. Эмне үчүн 6000 окуучу? Бул чындыгында көп сан да. Биз деген умтул деп атадык, эксперименталдык музыка сабактары. Баарыбыз жакшы билебиз, музыка сабагы акыркы 15 жылда программа кыскарганда мектепте. Мурда 2 саат болсо, азыр жумасына 40 мүнөт. Класста 30 балабы, 40 балабы, 20 балабы айырмасы жок. Биз ошол музыкалык программага, музыка сабагына бир жаңы дем кошолук деп ошо эксперимент катары сабак өтүп келе жатабыз да. Ар бир баланын партасында комуз болуш керек, комузду кармай бериш керек. Комуз бүт жалпы музыкалык, эстетикалык тарбияга ачкыч катары кабыл алынат да. Ошонун эсебинен ошо айыл мектептерине музыка мугалимдеринин кесибин жогорулатып, биздин программаны түшүндүрүп айтып берип, балдарга демирчилердин жардамы менен аспаптарды адегенде бекер бергенбиз. Эми бирок азыр айыл өкмөттөрү ошо жерлердеги улан кыздар жардам берип атышат. Ошентип иштеп атабыз. Демек баягы методика бир аз айырмаланат деп атпайсызбы? Анан мен билгенде биз музыкалык мектепте окуганда фортепианонун 7 жыл окучубуз, комузду 5 жыл окучубуз. Негизги форматтар сакталган да, Төлөн агай? Жок, бул эменики мына Разия Батылбекова айтып кетпеди. Жана Кунтул деген программа боюнча. Булар айырмаланат. Айырмаланат. Анын индивидине жараша турбайбы? Бизде тандамай жок да. Мектептин ичинде биринчи класс, мисалы үчүн, биринчи А класс математикага келди, сүрөткө келди, анан музыкага келди. Ошондон эле ошо музыка сабагынын алкагында 40 мүнөттүн ичинде балдар комуз күйүүсү менен. Демек ийрим катары эмес, ошол класс толтурган окуучунун баардыгы черте билүүсү абзел. Анан ооба, табити милдеттүү сабак. Ооба, сабак катары. Сабак катары эң сонун. Келечек алдыда кудай буюрса дагы чоң-чоң мына өзүңүз айткандай мектеп программасына атайын барып мугалимдер ошол жерден мастер класстарды өткөрөт деп атпайсыздарбы? Жылдык планда канча ушундай барылып мектеп турмушунда чейрек анан жарым жылдык деген түшүнүктөр бар эмеспи? Ошо чейрек сайын биз барганга аракет кылабыз. Бир жылда 2 жолу кесибин жогорулатуу боюнча тренингчи семинар өткөзөбүз. Анан бир жылда жок дегенде бир жолу фестиваль өткөзүп, ошо республикадагы аймактардагы чыгаан таланттарды алабыз да. Андан тышкары мына ушу Каракоо, Кереги таш сыяктуу айыл жерлеринде ансамбльдарды колдойбуз. Бул баягы ошондо сүрүлүп чыккан таланттуу балдарга өзгөчө көңүл буруу. Эң сонун. Даэр кошуп кетсе. Булар да музыкалык окуу жайдын студенттери отурат. Анан эми ошолдо учебный программа бар эмеспи, окуу программасы. Ошолорго эч кандай тоскоол кылбай, ошону коштоп кетет да, көмөк көрсөтүп ошону ала кетет. Андан тышкары ошо окуу жайдын окуу программасына тоскоол болбойт, кайра деми кошо күч берип. Мен толуктай кетейин дегеним, бул илгерки кылымдардан бери эле ата бабабыз ушул устат шакирттик методду колдонуп келген дейм да оюнча. Мисалы илгери Сөгөттүү менен тиги Корум деген айылда, Карамолдо, Каптагай, Орозакун, Чалагыз деген аталарыбыз
100 баланы чогултуп алып, ошондо эле комуз ансамблин уюштуруп, ырдашып, комуз жетишип, ушул тетиги революцияга чейин эле 17-нчи жылга чейин, 16-нчы жылга чейин ошол ийрими өзүнчө бир тобу болгон бул факты да. Мына ошол анда мурда дагы ушундай ыкма менен устат шакирт деп айтып келген. Мисалы үчүн ошо Карамолда ата өзү Абак Кудай берген деген комузчуларды устатым деп айтчу экен. Ал эми Чалагыз атанын устаты Кыдыраке болгон экен. Мына ошол сыяктуу ушул азыр методтагы улап кийинки жаштарга ушул ата бабанын өнөрүн дагы сакташыбыз керек. Эң сонун. Эми ар нерсенин жуп болгону жакшы дейт. Уруксат болсо биз кыздарга, окуучуларга дагы бир мүмкүнчүлүк берсек. Ибрайт Туманов атындагы окуу жай болгондон кийин УКМдин жаш тилек деген көзүчөсүн берсиз. Саламатсыздар, бар болуңуздар. Разия, акыркы суроо болсун. Ушул устат шакирт салттуу музыка борборунун бүтүрүүчүлөрү кийин ушул жолун улайм десе бир жеңилдиктер кандай каралган окуу жайларда?
Эми биз окуучулар менен, айрымдар менен келишим түзүп кызматташабыз. Бул ал жеңилдик боюнча эмес. Негизи биздин талап абдан катуу да. Баягы сабакка келгенде, өзүбүздүн ыкмаларга келгенде, анан балдар өзүлөрү эле сүрүлүп башкалардан айырмаланып турат да. Мактангандай болбойлук, бирок чындыгында абал ошондой. Эң сонун келечек алдында. Рахмат сиздерге. Рахмат сиздерге. Кыргыздын салттуу өнөрүн бөксөртпөстөн кийинкиге өткөрүп жаткандагы ишиңиздер өтө зор. Кыргыз жүрчүлүгү баалайт. Бар болуңуздар 2017-жылдагы ийгиликтүү жылдардан болсун сиздер үчүн. Алтканыңыз келсин.